Кышкы бороон, Алыкул Осмонов. Кышкы бороон, жаныма дос жаш бороон, өмүрүмө ынтымактуу бурганак. Чырак жанган балайлаган короодон бүркүт шаңшып учарында суранат. Алдуу бороон, алгыр бүркүт эркинен жаз жаралат ошол бала түшүндөй. Күндөр келет, күндөр келет кепкенен, күзгү бышкан ак буудайдын күчүндөй. Кыш айы. Келе жаткан биз жака жолун аппак келиштирип, кийинген тонун аппак. Келе берсин токочтуу берекелер, кебезге окшоп былбылдап колуң аппак. Бөбөктөргө арнаган чана саппак, балпаңдатып ээриген бала саппак. Баардык сулуу көздөрү чакыргансыйт, бак аягы көз жеткис талаа саппак. Мезгилдерден мен сүйгөн ынагымсың, мен деп төш урган убагым чын. Келген сайын ыр менен тоссом дагы, келе жатат түгөнбөй уламышым. Эргүү менен акындар кышты тостук, эки тилдүү ушака мушту тостук. Берекеңди бере бер улуу элге, бак артынан ак пейил кутту тостук. Касым Тыныстанов, «Кышкы түндө». Чыкылдап темир аяз түндү бийлеп, так куруп атаар таңга каршы сүйлөп, бук кылат, ич бышырат, отко салат бир эсе тынч жүрөктү мыкчып сүйлөп. Шам жанат жалкоолонуп бүлбүлдөнгөн, түшүрүп начар шоола үлбүрөгөн. Кызырдайт кубулжутуп ачуу таттуу үн менен ак жибектей үлпүлдөгөн. Айткан ыр түпкү сырын жүрөгүнүн көрсөтөт кээде экенин тилегинин. Кээде ыйлап, кээде жандан аша кечип зарданып, кээде эркин тилегенин. Чарчаңкы чалган комуз толкундатып, бир төмөн, бир жогору күйлөр чалып, бир какшап, бирде тыңшап, кээде так эмизи менен айткан үнгө салып. Тууган күү каргылдантып саймал үнүн, өрөпкүп токто албай муунун жүнүн, сыр төгөт кара жапкан көкүрөгүнөн, тамшанып сагынткандай өткөн күнүн. Кыз комуз ырдап айткан үнүн угуп, эзилип эт жүрөгүм катуу булкуп, секирет найза тийип туш кайганда, кабынан чыгуучудай үзүп жулкуп. Чыкылдап темир аяз түндү бийлеп, так куруп атаар таңга өкүм сүйлөп, бук кылат, ич бышырат, отко салат бир эсе тынч жүрөктү мыкчып сүйрөп. Жаңы жыл. Ак кар чүмкөп Ала Тоонун сересин, жыл жаңырды берип бакыт элесин. Жаңы өмүрдүн тык тык соккон мүнөтү жалаңдатты ар адамдын денесин. Конуш ээлеп жеримен, бал тамызып кебинен, тынчтык жүрөт айтып айкын кеңешин. Таттуу тилин так кайтарып салтанат, таалай күүсүн тартат улам кайталап. Күмүш кардан күлпөт алган ак зоолор көк жамынды агарттым деп мактанат. Тумак кийип булуттан жуурат өңдү уюткан, ток пейилдүү тоолор турат чалкалап. Берекелүү койнун ачып дасторкон, тостук жылды улан кыздар окшошкон. Биз каткырсак бизди карап жаңы жыл, кошо гүлдү шарап бошоп тос тостон элжиретип көңүлдү. Эң бир ысык көрүндү ошол мүнөт, жаңы өмүргө достошкон. Амансыңбы, жаңы жыл! Амансыңбы, жаңы жылым, аруу бол! Сени тостун жетимиш жол, берчи кол. Эми 12 ай насиптешсиң биз менен, ата журтка берерибиз болсун мол. Кош бол эми, энчилешим, эски жыл. Биз чечиштик ачуу таттуу нечен сыр. Арча бешик терметтирип чүрпөлү, абийир болдуң атпай, журттан чыкпай чыр. Нускасын эски жылдын үзбөй улап, айрандай аппак болсун асманыбыз. Ири шаркак эмгектен ырыс чубап, каймактай таттуу болсун тапканыбыз. Жаңы жылдык каалоо. Өлкөм менин бай болсо, тунук асман таң болсо, шаркыраган шаң менен аккуу турна мол болсо, мылтыктын үнү угулбай, сай боюнда тизилип каз өрдөгү көп болсо, аркар кулжа элигиң ас казоодо көп болсо, ашык болгон аларга аңчыларың жок болсо, ар төрүңдүн баарында жан жаныбар ойносо, балыр жүктө жойлогон балыктарың көп болсо, чөп тамырын чукуган доңуздарың көп болсо, күндөп түндөп пайлаган доңуздары жайлаган браконьерлер жок болсо, элиме калканч көп болсо, алтыныңды талатпай арманың такыр жок болсо, ыпластык жоголуп, байлык бакыт колдосо, кыргыз деген кымбатым өнүп өскөн эл болсо, тегиз тийген күнүңдөй улутуң калыс жан болсо, такыр түгөнбөй ишке аша турган ой болсо, жылдын башында айтылды ушул каалоо.